УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиевдин басма сөз жыйыны көп саясатчынын жүрөгүн үшін алып койду. Себеби атайын кызматтын башчысы Кыргызстандагы ар бир саясатчынын баш айланткан байлыктары тыкыр иликтенип, мамлекеттин казынасына кайтарыларын билдирди. Коррупция менен айыгышкан күрөш болоорун да эске салды. Ошондой эле жогорку соттун төрайымы Гүлбара Калиевага карата жергиликтүү сот автоматташтырылган маалыматтык системасын ишке ашыруудагы коррупцияга байланыштуу кылмыш иши козголгонун ачыктады. Сейчас я знаю, многие из вас начнут продавать свое имущество. Многие из вас начнут там переадресовать другим своим родственникам. След-то остается. След-то остается. Каждого из вас мы будем проверять. Поэтому я вам советую что? Я вам советую продайте давайте свое имущество и доход государства. Или передавать доход государства. 1 миллиард 400 миллионов сом. Ташиевдин билдирүүсүн жогорку сот ар кандай саясий нукка буруп, сотторго карата басым деп билдиришти. Сот системасы коррупцияга белчесинен батып калганын көрсө да бармак басты көз кысты кылганын айрым саясий топтор Калиеваны колдоого алып, Бириккен Улуттар Уюмуна чейин билдирээрин айтышып, ач айкырык салышууда. Эки жүздүү саясатчылардын Калиевага карата козголгон кылмыш ишинде анык билинип калды. Себеби буга чейин азыркы бийлик чоң атка минерлер тиш өтпөйт деп сын көз менен карап келишкен. Эми кылмыш иши бийликтин жогорку бутагындагы адамдарга козголсо, саясий басым деп кыйкырык өкүрүк салгандары акылга сыйгыс жорук деп сыпатталууда. Тилекке каршы бизде бүт партия жок. Мен буга макул эмесмин. Мен күнөө эмесмин деп, күнөөсүн чекесине эки көзүнө сайып көрсөтүп атса да, күнөө эмес, күнөөм жок деп турушат да. Ошондойлорду күнөөсүн мойнуна коюп туруп, анда аларды бакпай, менин акчама, мен төлөгөн налог, салыктын эсебинен бакпай, аларды чоң штраф салып болчойту. Ошону кустуруп төлөтүп туруп, анан чыгарып иш керек, бар экинчи мындай ишке барбайсың деп. Мен бүгүнкү күндө Ташиевдин жасап аткан ишин кош колдоп, кулаттайм, колдойм. Анткени ал ошондой ишти жасап атат. Коомчулук болсо өлкө 30 жылдан бери жемкорлордун сазына батып мамлекетти талап тоногондорго карата аёосуз күрөш жүрүшү керектигин бир ооздон баса белгилешти. Ошондой эле Камчыбек Ташиевдин коррупционерлерге жайган торук туурак адам деп колдоого алышты. Ойбуз Ташиевдин могу Садыр Жапаровдун эле эткени туура. Кусурсун ишкен жегенин берсин, төлөсүн, он эсе эле төлөп берсин. Андан кийин анан ары политикага катыштырып андан жолун башка жактан улап албай калсын. Кайра кайра алар билишип төлөтүп коюп эле кайра политикага киришип кереги жок. Түү менен тазаласын да. Эми тоногон адамдар өзүнүн жазасын алыш керек да. Себеби эми элдин ырыскын жеген адамдар бул айтканына кандай десем жазасын алыш керек ар бир адам өзүнүн. Ичип жегендер камалышы керек, кармалышы керек, төлөш керек жанакынын баары. Туурабы? Эми биз мисалы ошо кимдер беле бизнесмен эмес, жалаң көз жумушту иштегендер. Биз аларга налог менен зарплатасы биздин налогтон чыгат, туурабы? Анан ошо биздин налогтон зарплата алышат, ошо анан биздикинен жешет. Бул кандай болуш керек? Элдин оюнда сурап көр, менин оюм ошол да. Төлөш керек, кусуш керек. Эми ал заматта эле болбойт, ал убакыт керек ага. Бир жыл, эки жыл ага ташыйып окшогондон бир 100 kişi olganda hatta 1 kişi. Onda tezrak onda koysa olat kadar işte. Şunda vakit gerek. Misalı ciğerti satı otat kalkıra tiyak biyak toltur ayta versem. Bırak Kırgızstan oyu hoş gerek. Alatı kustur hoş gerek. Kama tutsun kama hoş gerek balam. Улуттук коопсуздук комитети менен жогорку соттун тиреши токтой элек. Бүгүн жарандык көзөмөл комитети төрага Ташиевдин билдирүүсүн сот системасына басым деп баалады. Коррупцияга каршы күрөшкө тоскоол болуп жаткандардын бири бир гана саясатта соодасы бүткөн эски жүздөр эле эмес, алардан тышкары батыштын акырынан жем жеп Кыргызстанга кыянаттык кылган массалык маалымат каражаттары да өлкөдө чаңбудун уюштурууга куштар болуп жатканын чыгарган маалыматтарынан билүүгө болот. Жарандык коомдун өкүлдөрү четтен каржыланган ММК-лардын тизгинин тартпаса чектен чыгып бара жатат деген пикирди карманышат. Алардын саясаты өтө мындай орусча айтканда тонкий да, өтө кыздат саясат жүргүзүшөт. Мына биздин коомду бири бирине кайраштырып атат.
korrupsiyaga batıp kettiñer deyt. Anan şu korrupsiyoner menen güreşip atsa, bular ushintip, bularды камап атат, bularды кармап атат, bularды минтип атат, bularды тиңтип атат деп кайра багы ажылдап үргөн иттердей болуп ызычуу салышат. Бул алардын саясаты. Азаттыктын ого эле жүрөм да, туура эмес сүйлөшөт да, пикирим аларга оюм туура эмес да. Бул эми бузуклук да. Андай чын нерсени тараткан болсо бул бузуклук. Мен ойлойм булар да жооп бериш керек закон алдындачы. Жооп беришке жооп катарыш керек. Азаттыкпы? Чектөө коюш керек. Болгону ошол. Жумушун жазасын, бирок аларга бир чектөө коюш керек. Туура эмес маалымат болсо жазалаш керек. Кыргызстанда 200'ге чукул массалык маалымат каражаттары ишмердүүлүк жүргүзүп келет. Айрым маалымат каражаттары батыш өлкөлөрүнөн каржалат. Коомчулуктун басымдуу бөлүгү батыштан каржыланган ММК'лар Кыргызстандын ичинде олку-солку абалдын жаралышына кызыктар деп айтып келишет. Сапар Акунбеков, Көчөр Куанчбеков, 7-канал, Бишкек.